Кылмыш иши козголгон Музаффар Исаков, Исхак Перматов, Игорь Чудиновдор татыктуу жазасын алыш керек. Башкы прокуратура КСДП фракциясынын депутаты Музаффар Исаковко кылмыш жаза кодексинин 303-статьясы коррупция боюнча кылмыш ишин козгоп, иш сотко өтсө да камакка алынган эмес деген суроого бүгүнкү күнгө чейин жооп жок. Эми иши сотко өткөнгө жараша татыктуу жазасын алууга тийиш. Коррупция менен кылмыш иши козголгон Исаковко окшогон Жогорку Кеңештин депутаттары Исхак Перматов, Акылбек Чапаров, Игорь Чудинов дегендер дагы бар. Аскар Шадиевдин дагы арты таза эмес. Буларга дагы козголгон кылмыш иши сотко ашып, жазаларын алыш керек. Алатоодон Сапар Исаковдун кулагы тик чийди. Бишкектеги эң атактуу Алатоо эс алуу борбору өкмөт башчысы Сапар Исаковдун жакындарына таандык болуп чыкты. Алатоонун кожоюну элде айтылып келгенде Өмүрбек Бабанов же Каныбек Нарбаев эмес, ал Сапар Исаковдун апасы Нургүл Өмүрбаеванын бир тууган сиңдиси Бакыт Өмүрбаевага таандык болуп чыкты. Анын өнөктөрү Бакытбек Нарбаев жана Борулкан Тентимишева экен. Бишкектин Дайыр Асанов атындагы паркынан 14,122 гектар жерде ушул Алатоого берилгени аныкталды. Бул боюнча 2013 жылы башкы прокуратура кылмыш ишин козгоп, Бишкектин ал кездеги мэри Иса Өмүркулов соттолуп кете жаздаган. Атамбаев оңголум деп кастарлаган азыркы өкмөт башчысы Сапар Исаковдун аралашуусу парктан жер бөлүгө Өмүркуловду мажбур кылгандай. Ал кездеги башкы прокурор Аида Салянова козгогон кылмыш ишин Атамбаев Исаков соттун күчү менен баскандай. Сапар Исаков болсо Аташкасынын колдоосу менен таза коом курууда. Аташкасы болсо ишкерлерге ушинтип бейиш курган экен. Биздикилер ваше, өз арызы менен кызматтан кетпейт. Беттерин жакында эле Зимняя Вишня соода борборундагы 64 адамдын өмүрүн алган кырсыктан улам түздөн-түз күнөөсү болбосо да чөгөлөп элден кечирим сурап, я не могу дальше работать с таким грузом деп Россия Федерациясынын Кемерово облусунун губернатору Аман Түлеев отставкага кетти эле. Кырсыктан улам бир нече тиешелүү кызматкерлер да кызматтан кеткен. Что-то биздикилер ополтоодой күнөөлөрү болсо деле ваше өз арызы менен кызматтан кетпей беттерин табактай кылып олтура беришеттер. Эмнеге? Атамекенден 4 талапкер БШКга депутат болбойбуз деп арыз жазып беришиптир. 2015 жылы Атамекен партиясы менен парламенттик шайлоого катышкан БШКнын мурунку төрайымы орус жарандыгын алган деген Клара Кабилова учурда Аида Салянованын ордуна депутат боло албай убара тартып жатат. БШК болсо анын кош жарандуулук маселесин негедир көпкө созуп карап жатат. Кабилова 2015 жылы эле БШКга Атамекендин тизмесинен чыгаруу боюнча арыз жазган экен. Анан билгендер Кабилованы жаңылбасак өз айылынан же кайсыл бир жерденби айтор 3 эле добуш алган дешет. Андай болсо 3 добуш алган Жогорку Кеңешке кантип уялбай депутат болом деп турат. Моралдык укугу да жок да. Ушундай эле арызды Ташполот Балтабаев, Талант Узакбаев, генерал Рыспек Мырзаматов да жазган. Жазган арыздарын унутуп калган бул талапкерлерге мыйзам иштейби? Майдан. Роза Отунбаева Атамекен партиясына лидер болобу? 15 мартта Атамекен партиясынын жетекчилери Роза Отунбаеваны чакырып жыйын өткөрүшкөн. Ал жерде Роза Отунбаеванын акылы менен Текебаевди абактан бошотуу боюнча демилге көтөрүлдү. Роза Абжевизбей өкмөт уюмдардан жана юристтерден команда кураганын, Текебаевдин иши боюнча Страсбург шаарындагы адам укугу боюнча Европа сотуна доо арыз менен кайрылуу демилгесин Сай Медирев айтып берди. Страсбургдагы эл аралык сотко сотто Өмүрбек Текебаевдин таламын талашкан юристтерди тандоо Европага жөнөтүү ишин Отунбаева жеке өзү көзөмөлдөйт экен. Кызыгы атамекенчилер 2010 жылы 7 апрелде курман болгондордун бир туугандарын аларга кошуп Дача суу айылында авиа кырсыктан курман болгондордун жакындары митингке тартууну көздөгөнү айтылууда. Роза Отунбаеванын мындай активдүү аракетинен улам өмүкке жоктоо ордун ээлеп Атамекен партиясына төрайым болуп алсам деген ою бар окшойт деп бүтүм чыгарып койсок жарашчудай. Гулам Жананарбаев эми күч тармагындагы чоң кызматтардын бирине бакыйган жетекчи болуп келеби. Мамлекеттик материалдар резервтер фондусун жетектеген Гулам Жананарбаев кызматтан бошоду. Бул боюнча буйрукка өкмөт башчы Сапар Исаков кол койду. Бул адам 1.5 жыл ичинде аталган фонддун ишин кыйла жакшыртып, коррупцияга каршы күрөш жүргүзүп, алкымы чоң адамдардын былык иштерин ачыктап, 10 миллиондогон сом карыздарды өндүргөнгө жетишкен. Айрым маалыматтарда жогорку бийлик иш билги Анарбаевди башка бир жооптуу кызматтан көргүсү келип жатканы айтылат. Балким өзү маңызын чыгарып иштеп келген укук коргоо багытында чоң кызматтардын бирине бакыйган жетекчи калышы ажеп эмес. Феликс Кулов Алмазбек Атамбаевди каттуу сынга алды.
КСДПКнын съездинен кийин жана Алмазбек Атамбаевдин басма сөз жыйынында Көмүскөдөгү көшөгөнүн бети ачылгандай болду. Саясатчы Феликс Куловдун сөзүнө караганда, макамы өзгөрүлгөнү менен Атамбаев баягы эле кейпинен жазбаптыр. Эгер мурда саясий оппоненттерине каршы туруу үчүн ушинтип жулунуп сүйлөп келди десек, президенттиктен кеткенден кийин деле ушинтип асыла кетмей аша чапкандык болуп калды. Мен өзүм аны сабырдуулук кармап, кыргыз мамлекеттүүлүгү жаатындагы илимий изилдөө иштери менен алек болотко деп ишенгем. Бирок тилекке каршы ал башка жолго түшүп, өзгөнүн пикирин сыйлай албаган сынчы сөрөй катары образына кайра кирип кетти, деп баса белгиледи Кулов. Тура кой кыргызым. Жогорку кеңештин депутаты Алтынбек Сулайманов Инстаграмдагы баракчасына тура кой кыргызым. Аллахтан сурасаң баарын берет, спорт менен машыгалы, бекем ден соолук суралы деп жазган. Чын эле тура кой депутаттар. 386 миллион АКШ долларын жеп койгондорду ачыкка чыгаргыла. Тургул алтындарым, космосторум, берекелерим. Кнопка басып олтура бербестен, ТЭЦ боюнча күнөөлүүлөрдү тапкыла. Алтынбек мырза чын айта, тура кой кыла кыргызым.